орус депутаты спикер шакиевдин демилгесин сындап путинге арызданаарын айтты кыргыз коомчулугу депутатка нааразы армения жамааттык коопсуздук келишимине эмнеге кол койбой койду кыргызстанда элдик курултай өттү эми көйгөй чечилип жашоо жакшырабы украинада согушка катышып жаткан кыргыз жаранына кылмыш иши козголду бишкек жана ошто сөз эркиндигин коргоо акциясы өттү азербайжан президенти алиев армения өкмөт башчысы пашинян менен сүйлөшүүдөн баш тартты түркияда күчү алты баллга жеткен жер титирөө катталды бул аптадагы дүйнөдөгү жана кыргызстандагы маанилүү окуяларды мен нурайда жекшенова айтып берем саламатсызбы жыйырма бешинчи ноябрда жогорку кеңештин төрагасы нурлан шакиев элдик курултайда сүйлөп жатып мамлекеттик тил маселесин көтөрдү баш калаабыз бишкектин төрт районун тез арада кыргызча аташыбыз керек спикер кыргызстанда мамлекеттик тил мыйзамы иштебей кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча баардык пландар кагаз жүзүндө гана калып жатканын айтып бишкектеги райондордун атын тез арада өзгөртүү керектигин баса белгиледи мындай билдирүүдөн кийин орусиянын мамлекеттик думасынын эл аралык иштер боюнча комитетинин төрагасынын биринчи орун басары светлана журова бул кыргызстанда орус тилинен биротоло баш тартуунун алгачкы кадамдары деп говорит москва радио станциясына берген маегинде айткан анын айтымында эгер андай болсо кыргызстанда орус тилдүү калкынын укуктарынын бузулушуна алып келет журова украинада баары ушундан башталган деп кыйытты ошондой эле ал муну путинге жеткирэрин ал кыргыз президентине эскертүү бериш керек деп билдирген кыргыз коомчулугу жогорку кеңештин депутаттары журналист активисттер мындай билдирүүгө дароо жооп кайтарды эл өкүлү камила талиева мындай өзгөртүүлөр көп улуттуу совет мезгилинин учурунда да жүргүзүлүп келгенин андыктан анти орусиялык маанайды калыптандырып байыркы кыргыз эли менен улуу орус элинин достук стратегиялык өнөктөштүк жана тыгыз кызматташтык мамилесине терс таасирин берүүчү пикирлерди айтуудан алыс болууга чакырды депутат бизде гана орус тили расмий тил макамына ээ экендигин андыктан мамлекеттик думанын депутаты светлана журованын эл аралык эрежеге туура келбеген мамлекеттик алакаларга көлөкө түшүргөн жана өнөктөш өлкөнүн ички ишине кийлигишкен билдирүүсү негизсиз экенин белгилеген шакиевдин демилгеси кыргыз коомчулугунда колдоо тапты социалдык тармактарда орус депутатынын айтканы сынга кабылууда журналист али токтакунов журованын билдирүүсүн мамлекеттин ички ишине одоно кийлигишүү жана согуш менен ачык коркутуу катары баалады ошондой эле кыргыз тилин жайылтуу кубаттоо керектигин баса белгиледи айтмакчы борбор калаабыздагы биринчи май свердлов октябрь жана ленин райондорунун атын өзгөртүүгө кандай карайсыз жана кандай сунуштарыңыз бар пикириңизди жазыңыз жыйырма үчүнчү ноябрда армениянын баш каласы ереванда жамааттык коопсуздук келишими уюмунун эл аралык жана аймактык коопсуздук көйгөйлөрүнө арналган саммити өттү анда уюмдун коопсуздук келишимине армениянын өкмөт башчысы никол пашиняндын кол койбой койгону башкы темалардан болду ал жккуу эреван жардамга муктаж болгон маалда В течение двух последних лет страна, член УДКБ Армения, как минимум три раза подверглась агрессии со стороны Азербайджана. Удручает то, что членство Армении в УДКБ не сдержало Азербайджан от агрессивных действий, и тем более, что фактически до сегодняшнего дня нам не удалось прийти к решению по поводу реакции УДКБ на агрессию Азербайджана против Армении. эти факты наносят огромный урон имиджу ДКБ, как внутри нашей страны так и за ее пределами Арменияның премьер министры никол пашинян ереван жккудан баку менен саясий дипломатиялык иштерди жүргүзүүнү күтөөрүн билдирди буга чейин 13-14 сентябрь күндөрү азербайжан менен Арменияның чек арасында болгон куралдуу кагылышуудан кейін. ереван жамааттык коопсуздук келишими уюмуна жардам сурап кайрылган уюм кырдаалды жеринен баалоо максатында арменияга өз миссиясын жөнөтүү чечимин кабыл алган соңку кагылышууда эки тараптан үч жүзгө чукул киши курман болгон армения азербайжанды кол салууга айыптаганы менен дал эле ушундай айыптоону азербайжан дагы билдирип келет пашинян эгер кырдаалга так саясий баа берилбесе бул уюмдун союздук милдеттерин аткарбай жатканын эле билдирбей бакунун ереванга мындан аркы агрессиясы үчүн да жол ачып берэрин айтты саммит өтүп жаткан маалда ереванда жамааттык коопсуздук келишим уюмуна каршы акциялар өттү митингдердин бирин жарандык активисттер башкасын улутчул демократиячыл полюс деп аталган оппозициячыл альянс уюштурду алар еревандын бул уюмдан чыгышын талап кылды айрым эксперттер жккудагы абалды уюмдун ыдыроосу катары баалап жатышат мындан сырткары саммитте кыргыз тажик чек ара маселеси да каралды беларус президенти александр лукашенко эмомали рахмонго шилтеме кылып кыргыз тажик чек арасын чечүүдө олуттуу жылыштар бар экенин айтты бирок тажик президенти эмомали рахмон кандай жылыштар тууралуу айтканы азырынча белгисиз өз кезегинде президент садыр жапаров өзгөрүлүп жаткан кырдаалга өз убагында жооп кайтаруу үчүн кызматташууну ырааттуу активдештирүү зарыл экенин билдирген он жетинчи ноябрда президент садыр жапаров парламенттеги сөзүндө кыргызстандын тажикстан менен чек арасын тактоо боюнча документтери өлкө парламентинин кароосуна жыл соңуна чейин сунуш кылынаарын айткан кыргызстанда жыйырма бешинчи жыйырма алтынчы ноябрда элдик курултай өттү ага өлкөнүн бүткүл аймагынан жана чет жакта иштеген мигранттардын атынан келген жалпы миңден ашуун делегат катышты курултайдын биринчи күнүндө президент садыр жапаров министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров жогорку кеңештин төрагасы нурлан шакиев сөз сүйлөп өлкөдө жасалган иштер боюнча маалымат беришти андан соң делегаттарга сөз берилди алар үч жарым мүнөттө өз аймагындагы маселени айтып жеткириши керек болду негизинен курултайдын катышуучулары социалдык маселелерге жана жергиликтүү мамлекеттик органдардын ишине токтолушту делегаттар айыл жерлеринде мектеп бала бакча таза суу сугат суу жана жол көйгөйлөрү орчундуу бойдон экенин белгиледи андан сырткары жумушсуздуктун айынан миграцияга кеткендердин аягы суюлбай жатканы чек арага чектеш айылдар бош калып жатканы айтылды ошондой эле мамлекеттик органдарда коррупция тамырлап кеткени белгиленип коррупция менен күрөштү президент өз командасынан башташы керектигин сунушталды бизге президенттик башкаруу болбойт экен башынан қандай кыйынчылык өтсө дагы кимиси болбосун президенттік тактага жеткенде монстрга айланат экен Делегаттардың бири жапырт қамалған активисттер менен саясатчылардын маселесин көтерді. Ақсақал президенттен кошоматчыларды ұқпай, елдің өнін угууну суранды Еменің жанагы да, өтүгүн илип кой деп шералынын төрүнө айтты сизди ушул убакта чыгарган азыр түрмөдө жаткан жанагы активисттердин көбү сиз түрмөдө жатканда ошолор чырылдап чыркырап сизди чыгарткан азыркы күндө мыйзамды сыйлабай камап койдуңар могу жерде күлүп отурат сиздин могу жердеги жан жөөкөрлөрүңөр бул жан жөөкөрлөрүңөр үч президентти азыр каякка жибергенин өзүңүз билесиз уже жарга такады азырчы булар сизди мен сизден суранып кетем биздин азыркы

азыр биздин жаштарыбыз ошого тарбияланып атат ошондой эле делегат сапар аргынбаев жогорку кеңеште сөгүнгөн укмк башчысы камчыбек ташиевдин сөзүнө баа берүү керектигин белгиледи эми эң эң кыйын суроо эң кыйын мен аны ушу силер алдыңарга чыгып айткандан дагы тартынам бирок айтыш керек болуп атат эмне үчүн бул айтылыш керек болуп атат кимдин апалары тирүү апа эме жаштарга кайрыламын кимдин апалары болсо апалары болсо кечэкүнкү жогорку кеңеште айтылған сөзді энеңди дегенгечи де кандай қандай баа беріш керек Ал ошондо ошол айтып аткан киши ошол айтып аткан киши киши президент садыр Жапарту көзүнө илбей туруп туруп ошонун көзүнчө айтып ийди Алды айткан эметкенде дагы ошол жана трибуна трибуна ошол елдің трибунасы ошол трибунадан елге кайрыла турган сөздөрдү айтып ийди ошон үчүн ошого ал эми чек арада жашаган тургундардын атынан келген аксакалдар элге курал колдонууга уруксат кагаз берүү процедурасын тездетүүнү айтышты садыр нуркожоевич азыр бул сиздин колуңуздагы иш колуңуздан келет чек арада жакын чек арага жакын турган Тұрғындарға құрал құрал жарақ беруді тездетіш керек бірде уруксат кагаздарын эгерде куралыбыз болсо ошол жердегілер. Біз бир да тәжікті киргизбейбиз бир президент өз сөзінде мектеп жана балабақша, бакча маданият үйлөрүн куруу мәселелері -үш жыл аралығында чечилет деп уәда қылды иш шараға министрлер парламент депутаттары да қатысты анда билікке ачуу сын ашкере мактагандар да болду курултайда көтөрүлгөн маселелер эми чечилеби деген суроо азырынча ачык бойдон калууда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети украинада туран батальонун баштап согушуп жаткан кыргызстандыкка карата кылмыш ишин козгоду жакында эле социалдык тармактарда жана чет элдик маалымат каражаттарында украин тарапта согушуп жаткан өздөрүн түрк элдеринин туран аттуу биринчи батальону деп атаган топтун видео кайрылуусу тараган мы будем уничтожать этот шайтанский режим кадырова имперский режим путинова мы будем бороться каждый день мы будем кошмарить вас изнутри и снаружи жашасын турун жашасын турун <таспалу> бул аскердик топту кыргызстандык алмаз кудабек уулу баштаган видеодо кудабек уулу украинадагы атайын операцияга жамынып путин өлкөнүн түрк тилдүү элине геноцид кылып жатканын билдирет ал батальон путин менен кадыровдун режимин жок кылуу үчүн күн сайын күрөшөт деди укмк кудабек уулуна карата тергөө иштерин жазында эле баштаган кылмыш жаза кодексинин эки жүз элүү алтынчы беренесинде кыргыз жаранынын чет мамлекеттин аймагындагы куралдуу жаңжалдарга же согуш аракеттерине катышуусу мүлкүн конфискациялоо менен беш жылдан он жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратуу жазасы көрсөтүлгөн эгер башка өлкөдөгү согушка жалгыз эмес уюшуп алып качышса анда он беш жылга чейин камалат кудабек уулу украинадагы согушту соц тармактагы аккаунту аркылуу чагылдырып турган кыргызстандын украинадагы элчиси идирис кадыркулов буга чейин эле аны менен байланышып мекенине кайтууну сунуштаган бирок алмаз бул сунуштан баш тартып аймактык коргонуу бөлүмдөрүнө барып кошулуп алган алмаз кудабек уулу казактын басе басылмасына маек куруп өзү ысык көлдүн чолпон ата шаарынан экендигин украинага эки миң жыйырма биринчи жылы декабрда иш издеп келгенин кийин чач тарач болуп иштеп жүрүп он төртүнчү февралда согуш башталгандан бери украинанын куралдуу күчтөрүнө жардам берип жатканын айтып берген анын айтымында кыргызстанда жакындары суракка алынып баштаганда ал үй бүлөсүн варшавага чыгарып кеткенбишкекте жыйырма бешинчи ноябрда эркиндикти коргоо жөө жүрүшү өттү ага жүздөгөн киши катышты калаа тургундары активисттер журналисттер темир жол вокзалынан баштап горький паркына чейин ураан чакырыктарды айтып басты акцияны жарандык активисттер уюштуруп анда өлкөдөн чыгарылган иликтөөчү журналист болот темировду мекенине кайтаруу сөз эркиндигин коргоо жана камакка алынган саясатчылар менен активисттерди бошотуу талаптары айтылды мындай акция ош шаарында дагы өттү жөө жүрүштө иликтөөчү журналист али токтакунов болот темиров өлкөдөн мыйзамсыз чыгарылганын айтып бийликти сөз эркиндигине карата кысымды токтотууга жана бийлик өкүлдөрүн коррупцияны иликтеген журналисттер менен жолугууга чакырды ууру чиновниктер коррупционерлер уурдагандан уялбаса коркпосо эмне үчүн биз аларды иликтегенден эмне үчүн биз аларды ашкерелегенден коркушубуз керек эмне үчүн биз оозубузду жаап калышыбыз керек биздин иликтөөлөр уланат өлкөдөн чыгарып ийеби түрмөгө камайбы башка кылабы биздин иликтөөлөр уланат ал эми экс министр ишкер тилек токтогазиев акцияга катышып коомчулукту демократия сөз эркиндиги үчүн күрөшүүгө чакырды коомчулук мындай акция менен өлкөдө акыркы учурда болуп өткөн окуяларга реакция кылды жыйырма үчүнчү октябрда кыргыз өзбек чек арасындагы кемпир абад суу сактагычынын өзбекстанга өтүшүнө каршы чыккан жыйырмадан ашуун саясатчы жана активист кармалып азыр камакта отурса жыйырма үчүнчү ноябрда соттун чечими менен кыргыз жараны иликтөөчү журналист болот темиров өлкөдөн чыгарылды ал эми азаттык радиосунун сайты жыйырма алтынчы октябрдан бери бөгөттөлүп турат бийлик өкүлдөрү булардын баары мыйзам чегинде жасалганын билдирүүдө ал эми укук коргоочулар эл аралык уюмдар кыргызстандагы бул көрүнүштөр демократияга көлөкө түшүрөөрүн айтып саясий куугунтукту токтотууга чакырууда жыйырма алтынчы ноябрда азербайжандын президенти ильхам алиев армениянын премьер министри никол пашинян менен брюсселде жетинчи декабрга белгиленген жолугушуу болбой турганын айтты ал муну армян тарап сүйлөшүүгө франциянын президенти эммануэль макронду тартууну каалагандыктан баш тартып жатканы менен түшүндүрдү муну билген алиев франция тынчтык сүйлөшүүлөргө катышпашы керектигин белгилеп сүйлөшүү болбойт деди ал макрон буга интервьюсында интервьюсында азербайжанды сындағанын айтып француз бийлигинде Азербайджанға қаршы маңай бар екенін қошымчалады. ал эми армения 7 декабрдағы жолуғышуға даяр екенін өлкөнің түшкіштер министерлігінің министрлигинин сөз вахан хунанян білдірді. Азербайджан президенті алиев пашинян брюсселге белгіленген жолугушууга катышууну макронго сунуштоо менен тынчтык сүйлөшүүлөрүн үзгүлтүккө учуратууга аракет кылып жатат деп белгилеген расмий ереван муну чындыкка дал келбей турганын кабарлады буга чейин эки тарап отуз биринчи октябрда сочиде орусиянын президенти владимир путиндин ортомчулугу менен жолугушкан бирок көп өтпөй баку менен ереван кайра бири бирин кескин айыптап чыгышкан жыйырма үчүнчү ноябрда таңкы саат төрттө түркиянын түндүк батышындагы дүзжи аймагындагы көлкая шаарында күчү алты баллга жеткен жер титирөө болду силкинүүнүн күчү баш калаа анкара стамбул бурса жана измир шаарларында да сезилди өлкөнүн ички иштер министрлиги элүүгө жакын адам жараат алганын жыйырма экиси ооруканага жеткирилип бири оор абалда экенин кабарлады жаратылыш кырсыгынын кесепетинен жүз сексен бир курулуш кыйраганы белгилүү болду кыйроолорду аныктоо үчүн үч жүздөй кызматкер тартылган айлана чөйрө курулуш жана климаттын өзгөрүшү боюнча министр мурат курум бардык жабыркаган объектилер тез арада бузулуп кайра куруларын айтты кыргызстандын түркиядагы элчилиги жабыр тарткандардын арасында кыргызстандыктар жок экенин билдирди түркияда эң күчтүү жер титирөө бир миң тогуз жүз токсон тогузунчу жылы он жетинчи августта дал ушул дюжжи аймагында болгон кырсыктан он сегиз миңден ашык киши каза таап жыйырма беш миңге жакыны жабыркаган бул жумадагы маанилүү кабарлар ушулар болду кайрадан көрүшкөнчө